кайланган кыз жигит оюну Сармерден кыргыздын рухий феномени болгон Манас эпосунан үзүндү айтуу менен башталды. Жигиттерден кем калбай мекенди коргогон кыргыздын кымча белдүү кыздары да Манас айтып, кыргыздан чыккан баатыр энелерди даңазалашты. Бул жолу бүйүр кызыткан оюн зоок өлкөнүн күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери арасында өттү. Кыз жигит ортосунда айтылган макалакап, таушмак, жаңылмач көрөрмандардын көңүлүн көтөрсө, шаңдуу ыр бий менен коштолгон майрамдык кече өнөр сүйүүчүлөрүнүн жарпын жазды. Бир эле кызмат менен алек болушпай, ушундай оюн зоокко жалпы эле кыргыз элинин тынчтыгын сактоодогу ушундай жакшы программаларга дайыма катышып келишет да. Ошол эле учурда аскер бөлүктө кызматты даңазалоо иретинде, андан сырткары кызматты жакшы өтөө үчүн моралдык психологиялык абалы дагы күчтүү болуш керек аскер кызматкерлердин. Мекенди коргогон, мекенчил адамдар анан чыгармачылыкта дагы мындай өтө мындай берилүү менен, өтө мындай дем күч менен эме кылышат да. Ата мекенди коргоо күнү менен куттуктайм. Ар дайым чек арабыз бекем болсун, тынчтык болсун, элибиз биримдикте ынтымакта болсун, кыргыз элибиз өркүндөп өсүп өнүксүн. Биз баягы ый болбосун, ыр болсун. Ар дайым ушундай ыргүү болуп өлкөбүздү өркүндөтүп, чыгармачылыкта маданиятты өстүрүп жүрө берели. Кыргыз элинин көөнөргү салттардын бири болгон кыз жигит оюну Сармерден теледолбоордун 88-ci айлампасы тартылды. Ал мекенди коргоочулардын күнүнө карата 23 февралда 1-ci каналдан көрсөтүлөт. Күч түзүмдөрүнөн түзүлгөн бул таланттар 4-ci жолу биздин Сармерденде катышып атат. Улам булам келген сайын күчтөнүп, жаңы программа менен керемет бир оюндарды уюштуруп келип атышат. Бүгүн залыбызда дагы ошол мекен коргоочулар отурат. Жалпы биздин улуттук каналдын кыз жигит Сармерден долбооруна баардык кыргызстандыктар катышып келет өзүңөр билгендей. Мына ошолордун ичинен да ушул бүгүнкү катышып аткан жоокерлерге ыраазычылык билдирмекмин. Майрам менен чын жүрөктөн куттуктайм. Белгилей кетсек, жакында УТРКнын Сармерден теледолбоору кытайлык кыргыздар менен биргеликте Нооруз майрамына карата кыз жигит оюнун өткөрөт. Учурда кызуу даярдыктар жүрүүдө. Айжамал Болот кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.